Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 26 декабрь 2020 жыл, апта күнгө ишемби. Биз бул көрсөтүүдө сиздерге бешинчи сектордогу немец унааларын тартып көрсөтөбүз: Ауди, BMW, Мерседес. Ушул унаадан тартып баштайлы. Ауди А6, баасы, туугандар, 4400 доллар, жылы 96, эки объем. 0706 84 07 98. Салам алейкум! Канча, байке, болор баасы? Баасы канча, байке? 4200 доллар. 4200 доллар, болор баасы. Болор баасы 4200 доллар. Деген ушул да. Парковка дагы бар, туугандар. Мерседес Бенз 210, жылы 2000, 2,4 объем, 4800 доллар. 0702 35 38 88. Коробка механика, отургучтарга чехолдор тагылган, полный электропакет. Audi S4 от алып турат, жакшы абалда. Жылы 90, объем 2,3, баасы 300 миң сом. 0505 15 33 33. Коробка механика. Салон дагы таза. Канча болор баасы Аудинин? Байке, болор баасы канча? 290. 290 миң сом. Болор баасы 290 миң сом. Volkswagen Bora, жылы 2000, коробка. Коробка, достор, механика. 6,8 расход, мотор простой. 0704 102 000. Баасы жазылбаптыр. Сиздерге караштуу эмеспи? Баасы жазылбаптыр, туугандар, чалып билсеңиздер болот. Volkswagen Vento, жылы 95, 1,8 объем, баасы 250 миң сом. 0505 04 02 69. Коробка механика, расход 6,8 литр. Ford Focus, жылы 2001, коробка механика, объем 1,6, баасы 240 миң сом. 0559 49 29 39. Салон, туугандар, таза. Бизге Nissan X-Trail тартып көрсөтчү дегендер дагы бар. Бул жакта эки Nissan X-Trail чыгыптыр, бирок келишим баада. Тартып көрсөтүп кое берейин, туугандар, сиздерге. Жылы 2003, коробка автомат, объем 2,5, бензин. 0700 500 705. Экинчи X-Trail, жылы 2003, бул да келишим баада, газ установка болгон бирок буга. 0700 500 705. Эки эле Honda Nissan X-Trail'дин ээси бир, парковдагы бар. Андыктан X-Trail алам дегендер чалсаңыздар болот. Honda Civic, жылы 2002, гибрид эконом, жылы 2002, объем 1,3, 3900 доллар, коробка автомат, расход 6,8 литр. 0706 399 143. Полный электропакет. Ассалому алейкум. Канча, байке? Баасын эле айтып коюңуз, баасын. Канча? Булар баасы 300 миң сом. Биз улантабыз. Бул жака жакшы абалда Honda Odyssey дагы сатка чыгыптыр. Үстүндө багажник дагы бар. Жылы 2000, кыймылдаткычтын көлөмү 3, баасы 5000 доллар, газ установка болгон, бензин. Коробка автомат, расход 912 литр, 0702 248 888. Салон полный электропакет, сенсорный монитор. Салам алейкум, байке. Доллар баасы канча? Кечиресиздер, анча мынчасы экрандан бир аз сүрдөйт. Бирок жакшы абалда экен Honda Odyssey. Passat B3 баасы 145 миң сом. 0550 70 11 19, без вложения, жылы 89, объем 1.8 моно, коробка механика, расход 78 литр. BMW 39 кузов, жылы 96, 2.8 объем, баасы 230 миң сом. 0702 50 50 59. Салон полный электропакет, мультируль, коробка механика, отургучтарына чехолдор тагылган. Баасы канча, байке? Болор баасы? Болор баасы 220 миң сом. Кийинкиси Toyota Camry. Бул чыгарылышта немец унааларын тартабыз дедик элек. Тилекке каршы бул жакта япошкалар дагы көп чыгарылыптыр. Эмнегедир аралаштырып эле тартканды туура көрдүм. Жылы 2005, 2.4 объем, 7700 доллар, 0709 34 56 10. Hyundai Sonata, жылы 2003, пробег 239 926 километр, коробка автомат, типтроник, объем 2, расход 7-10 литр, бензин, баасы 3300 доллар, телефон номер 0500 91 45 67, коробка автомат, мультируль. Honda Accord срочно сатылат. Баасы 4200 доллар. 4-кө берем дейт. Газ, бензин, жылы 2000, объем 1.8, телефон номер 0707 31 29 31. Салонду дагы тартып көрсөтөбүз азыр. Без вложения, байке. Каякта жүргөн? Көлдө жүрдү, Караколдо. Көлдө, Караколдо жүрүптүр. Салон полный электропакет, коробка автомат, салондагы таза. Канчага сурап атат кардарлар? 3800 бербей элем. 3800гө бербей атасыз, э? 4000ге бересиз. 4000 долларга берем дейт туугандар. Кызыккандар болсо чалгыла. Кызыккандар болсо чалгыла дейт. Жок, нормально. Бул чыгарылыш өзү негизи көбүнчө эле япошкалар болуп кетти, кечиресиздер эми. Анткени көп чыгып кеттир бул немец катаргачы. Honda Stream, жылы 2003, 1.7 объем, срочно, срочно, срочно сатылат. 4200 доллар. 0702 34 35 93. Коробка автомат. Toyota Avensis, жылы 2003, объем 2, Баасы 4900 доллар, 0702 55 22 23. Обмен бар. Алмашуу дагы бар. Кандай унаага алмашасыз? Оплата менен бизге. Сизге доплата кылыш керек. Алмашам дейт, туугандар. Үстүгө кошуп бере турган унаа болсо, алмашат экен. Салонду дагы тартып көрсөтөлү. Салон полный электропакет, мультируль. Кожаный салон. Кожаный салон, отургучтарга чехолдор тагылган. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул чыгарылышты аяктайбыз. Мындан кийинки чыгарылыштар биздин жол жээгиндеги унаалар, кечки базар, ошол жактарды көрсөңүздөр болот кийинки чыгарылыштарды.